Анда биз баштер эле Тамир байке, урматтуу көрөрмандар, кутмандуу таңыздар менен же Кыргызстанда кутмандуу күнүңүздөр менен. Бул бүгүнкү азыркы сессия деген бул экономика жаатында болмокчу. Кыргызстандагы турмуш кандай өзгөрдү 10 жылдык изилдөөлөрдүн жыйынтыгы. Мен бул жактан модератор болушта мен болмокчумун. Атым Жунушбеков Калыгул, азыр Германияда окуп иштеп жатам. Ал эми бүгүнкү референтибиз Дамир Эсеналиев, өзү International Security and Development Center and Leipzig Institute of Vegetable and Crop Ornamental Crops уюмунун илимий кызматкери. Кыргызстандын азыр Кыргызстандын улуттук банкынан баштап Кыргызстанда дүйнөлүк банктын анан ошондой эле Европа, Америкага чейин дүйнөнүн баарын кыдырып келген тажрыйбасы мол байкебиз. Андыктан бүгүнкү сессияда өзүнүн ошо Кыргызстанда алган тажрыйбаларын анан акыркы изилдөөлөрүн жөнүндө бизге баяндап бермекчи. Андан эмесе сөздү сизге берейин Дамир байке. Рахмат Калыгул, албетте силерге чоң рахмат айтышыбыз керек силердин уюштуруу тобуңарга. Себеби ушундай пандемия убагында шарттап онлайн конференция өткөрүп эл менен сүйлөшкөнгө шарт түз берип атканыңарга. Мен өзүм кичине тааныштырып кетсем, Калыгул айтып кеткендей атым Дамир Эсеналиев, өзүм экономист, изилдөөчү болуп иштейм. Азыр Германияда эки айтылган изилдөө институтунда иш алып барам. Көп жылдан бери чет өлкөдө жүрөм деп айтсам болот. Эми докторантурага 10 жыл мурун келип, ушу Германияга окуганы келип, ошондон бери бул жерде анан Швецияда иштеп жумуш кылып, изилдөө кылып жүрөм. Эми негизинен бул презентацияда эки нерсе да. Мурунку конференцияларда катышканда өзүң жөнүндө тааныштырып кетүү, андан ары кылган ишиң жөнүндө айтуу. Анан кандай бир Кыргызстанга кереги барбы, кандай бир кызыктуу жактары барбы деп ошондой аспекттерди талкуулоого алчу элек да. Меники деле ошондой болот го, бирок алып барган ишим негизинен эле Кыргызстанга түздөн түз байланышы бар. Изилдөөнү Кыргызстандан жасайбыз, ошону мындай көбүрөөк ушул убакыттын ичинде айтып бергенге аракет кылайын. Анан суроо бергенге сиздердин шартыңыздар болот, ошондо башка суроолорду дагы талкуулоосо болот. Азыр айта кетчү нерсе дагы, негизи азыр суроолорду баштап жаза берсеңиздер болот. Биз биринчи негизги презентацияны бүтүрүп алалы, анан баардын убакыт убагында аракет кылалы, суроолорду аягында сиздерге жооп бермекчибиз. Анан бул эми презентация бир аз 20 минутага кечирээк баштап калды пландалгандан, бирок убактысын бир аз 20 минутада кечигибиз. Ошон үчүн кечирим сурайбыз баардыгыңыздардан, ал эмесе сиздерде. Рахмат Калыгул. Эми алдын ала кечирим сурайм, бул кыргызча сүйлөгөнүм мүмкүн кичине мокугураак сүйлөп аткандырмын. Жана телевизордон көрсөң журналисттер абдан жакшы кооз тил менен сүйлөп берет экен. Эми түшүнүп атсаңыздар керек, чет өлкөдө жүрөбүз, күнүмкү сүйлөгөн тилибиз башка, меники мисалы англис тил. Ошондуктан эми аракетибизди кылып атабыз, кээ бир жерден такалып калышы мүмкүн, же орус терминдерин же англис терминдерин кошуп кетиши мүмкүн да. Андай нерсе баардыгызда болот. Эми тааныштырып кетсем өзүмдү, жашоо жолум Сусамырдан башталыптыр. Ошол жерде төрөлүп өсүп, мектепти 91 жылы бүтүргөм. Анан Бишкекке келип, Кыргыз мамлекеттик университетинде информатика жана колдонма математика факультетин өтүп, ошону 5 жылдын ичинде бүтүрүп, анан кийин бир топ убакыт өткөндөн кийин магистратурага Америкага барып окуп келдим экономика боюнча. Анан 10 жылдан кийин Германияга келип, докторантураны бүтүрүп, ушул Берлин шаарында Гумбольдт университетинде. Эми бул жерден окуй эле бериптир деген ой келиши мүмкүн, бирок негизги баягы Совет Союзу тарагандан кийин көбүнчө адамдар англис тилин үйрөнүп киришти. Ал убакыт алат экен. Эми биринчи англис тилди үйрөнө баштап, анан чет өлкөгө барган убакытка 10 жыл өттү да, эми бир топ эле убакыт алды ал нерсе.
Эми жумушчу жагын карасам, жумуш жагын 4-чү курста эле жумуш баштадым, программист болуп улуттук банкта жарым ставкада иштедим. Анан окууну бүткөндөн кийин экономика жактагы кызматкерлерди чет өлкөгө көбүрөөк окууга жөнөтөткөн деп ошо экономика башкармалыгына өтүп, ал жерде төлөө балансы бөлүмүндө экономист болуп баштап, акырындап өсүп отуруп, анан аягында бөлүм башчысы болуп иштедим. Анан Америкага окуп барып келди, анан англис үйрөндү дегендей Дүйнөлүк банкка жумушка экономист болуп өттүм. Бишкек офисинде ал жерде 5 жылда иштедим. Анан Германияга кеткиче чейин. Анан Германиядан берден докторантураны жактап бүтүргөндөн кийин Швецияга, Стокгольмго, Сипри деген институт, Стокгольм жаралык тынчтык изилдөөлөр институту. Ал жерде Кыргызстан боюнча негизинен изилдөөлөр алып барылды. Анан былтыр кайра Германияга үй бүлөм менен көчүп келдим. Ушул жерде азыр эмгектенип жүрүп атам. Анан Германияда жашаган кыргыз туугандар менен таанышып, ушул конференцияга катышып бериңиздер деп бүгүн сүйлөп атам сиздердин астыңыздарга. Чоң рахмат. Карап көрсөк, азыр 81'den баштап азыркыга чейин окуу изилдөө 40 жылдан бери жүрүп турасыз да, бул негизи замандын талабы болуп жатабы? Албетте, замандын талабы десе болот. Эми ар бир жумушта силерде өзгөчө IT секторда деле болсо керек, угуп жүрөм, күн сайын үйрөнбөсөң калып каласың дегенчи. Бизде деле ошо. Анан жаңы модельдер чыгат, жаңы темалар, теориялар чыгат, анын баарын өздөштүрүп, баягы убагында өзүңдү жаңылдантып албасаң, албетте артта калып калышың мүмкүн да. Изилдөө темаларым жумушчулук, анан коомдук биримдик, жакырчылык жакты карап, анан муундар аралык мобилдүүлүгү деп которуп койдум. Эми анын жөнүндө кийинчерээк айтылып берет. Кыргызстан эми негизги изилдөө болуп келет. Андан тышкары башка өлкөлөрдө да кичине иш алып барып жүрдүм. Мисалы Түркмөнстан, Украина же Африкада, Уганда өлкөлөрүндө. Эми Кыргызстандагы жашоо аттуу изилдөө долбоорун азыр көбүрөөк айтам. Бул эмне деген долбоор, анан эмне үчүн өзгөчө деп аны эсептейбиз. Ушул слайдта анын вебсайттагы адреси көрүнүп турат. Бирок ага кириштен мурун баягы темага кичине жакыныраак кылып, эмки слайдта Кыргызстанда кандай өзгөрүү болгон, бир 3 индикаторду карап кетсек туура деп ойлодум. Эми бул графикте 3 сызым линия орусча айтканда көрүнүп турат. Сызык. Бирөөнүсү ар бир адамга ички дүйнө продукциясынын АКШ доллары менен кандай өзгөргөнүн көрсөтүп атат 25 жылдын ичинде. 91 жылдан 2015 жылга чейин. Көк сызык бул айыл чарбасында иштеген жумушчулардын пайызы. Ал эми боз сызык бул жакырчылыктын деңгээли. Эми көрүп турсаңыздар керек, бир 500 доллардын тегерегинде совет бүткөндөн кийин баштап, анан абдан төмөндөп 250'ге чейин барып, анан кийин отурумдук менен экономика өскөн сайын 1200'дөн жакындап барып ушул жердебиз да азырчы. Бул ички дүйнө процессин киши башына алганда. Киши башына. Ооба. Эми негизинен эми ушул 25 жылдын ичинде Кыргызстан баягы кедей өлкөлөрдүн ичине кирип келген да, ошентип саналып. Бир топ эле жыл болду баягы орто киреше деңгээли деген группага кирип, азыр мындай башка шарттар менен жана донорлор менен сүйлөшүп калдык десек болот да. Азыркы ички дүйнө процесси киши башына алганда бул 1200 Кыргызстанда көрсөткүч көрсөтүп жатат. Ал эми бул дүйнөлүк стандартта канча миң доллар болуш керек ички дүйнө продукциясы? Эми өнүккөн өлкөлөр албетте абдан бир топ эле, азыр так сандарды айта албасам керек, бирок 60,000 мисалы киши башына жылына бул өнүккөн өлкөнүн деңгээли болсо керек. Эми акыркы 2 бул сызыкты комментарий берип кетсем, жакырчылык деңгээли абдан жогорулап кеткен. Ар бир 3 адамдан 2 кедей деп саналчубуз 2000 жылдын тегерегинде.
Al ekonomik ösken sayın tümündöp жүрүп отуруп, азыр акыркы сандар ушул 25% тегерек деп айтылат. Эми кандайдыр бир деңгээлде ушул айыл чарбадан жумушчулар азайган сайын ошо кедейчилик төмөндөгөнү байкалгандай болуп саналат. Эми ал туура болсо керек. Мисалы, көп өнүккөн өлкөлөрдө айыл чарбада иштеген адамдардын саны абдан аз да. Анткени ал жерде механизация абдан чоң, фермалар абдан чоң. Ошондуктан аз эле киши талап кылынат. Эми бизде көбүнчө убакта ички миграция болду, сырткы миграция болду. Ошондуктан адамдар айыл чарбасынан шаарга көчүп, кызмат терминине тармагына көбүрөөк кетишкен да. Айыл чарба негизи процентине киши башына алганда же мамлекеттик бюджетке караганда мисалы үчүн Европа өлкөлөрүндө ошо Бельгия же болбосо Голландия мурда карап көрө турган болсок 1960-жылдары алар өзүнүн бюджетин негизги 50-60% түзгөн да. Ал эми азыр карай турган болсок алар бюджетинин 2-3 эле процентин түзөт да. Бул деген ошо технологияны өнүккөн менен башка нерселерди өндүрүүдөгү жана оор өнөр жайдан мындай атандаш боло албай калдыбы ошондо кандай болуп калды? Мисалы үчүн 1960-та. Эми негизинен эле бул башка секторлордун өсүшүнө бул айыл чарбасы азайып баягы орусча айткан долясы азайып кеткенден түшүнсө болот да менин түшүнүгүм боюнча. Албетте ал айыл чарбасы деле өсүп аткандыр, түшүп кеткен жок. Бирок айталы IT сектор же кызмат секторлор абдан чоң өсүшкө өскөн болуш керек деп түшүнөм. Ал эми жакырчылык боюнча да бир суроо сурай турган болсом, өткөндө 2000-жылдар сиз 3 адамдын 2 адамы жакырдай турган болсоңуз Кыргызстанда. Ал эми азыр 25%ке чейин деп атасыз. Бул ошол 25% адамды мындай жакырчылыктан кантип чыгарсак болот да? Орто катмарга алып келе турган келсек болот Кыргызстандагы ошол абалды. Ушундай мамлекеттин эмес бар. Деген абдан мындай оценка деп коёт да, таксан билиш кыйын. Бул негизинен Nat.com'дун сандары. Эми албетте экономиканы өстүрүш керек, жумуш ар биринде мындай жакшы төлөнгөн жумуш болсо ошол негизги рецепт болуп айтылса керек. Бул жерден айтыш кыйын. Албетте миграциянын таасири бул жерде чоң болду. Адамдар шаарга көчкөнү чоң таасир болсо керек. Ушул жакырчылыктын төмөндөшүнүн артында эмне бар деген суроо менин оюмча толук ачыла элек да. Анткени жанагы ар кандай математикалык моделдерди куруп көрсөң, болгон баягы көрүнгөн факторлордун баарын ичине киргизгенден кийин ошолор бир 50% адам түшүндүрөт да. Андан артында эмне болуп атат, эмне калып атат, ошол жагы толугу менен түшүнүксүз деп мен ойлойм да. Мун үчүн анда мамлекет бир чоң топ түзүп, ушунун аркасынан кириш керек экен да. Көптөгөн илимий адамдарды жыйнап аныктап эмне үчүн жакырчылыктын мындай көрсөткүчү чоң жана кантип чыга алабыз дегенде. Эми бул көп нерсе иштеп атат да, бул жакырчылыктын сандарынын артында. Мисалы, инфляция көп таасир этиши мүмкүн да. Азыр баалар көтөрүлүп кетсе, бул жакырчылык жанагы потребление орусча айтканда ошонун арты менен саналат да. Эгер инфляция көтөрүлүп кетсе, эми аны күтүлүп атат негизичи, бул коронавирус менен. Бул нерсе жакырчылык кайра көтөрүлүп кетиши абдан эле ыктымал деп ойлойм да. Кийинкисине тереми? Кийинкисине өтөрсөм. Эми мурунку график негизги аны көрсөткөн себеби мындай болуп атат да. Ушундай өзгөрүүлөрдүн артында микро деңгээлде эмне деген өзгөрүүлөр болуп атат, адамдардын, үй чарбалардын деңгээлинде эмне болуп атат деп ошол суроолорду изилдөөш үчүн ушул долбоор башталган да. 2010-жылы башталып, азыркыга чейин улантып атат. Акыркы жолу былтыр 2019-жылы маалымат чогултулду. Бул изилдөө 8000 адамды жана 3000 үй чарбаны камтып келет. Чогултулган маалымат улуттук анан айыл шаар деңгээлдеринде анализ жасаганга мүмкүнчүлүк берет. Бул графиктен көрүп турсаңыздар керек, көбүрөөк калкы бар областтардан көбүрөөк маалымат чогултулат, ал эми
halk azırak oblastarda aytalı, Talas çınarından azırak soğutulak değil mi? Proporcionaldı halkın azırakşa. Toluğ menen bir 100 kalktı punktan malumat çoğultup gelet. Bu yüzden ayçı gerek iki nerse de. Birincisi malumat çoğultu, janagı suramjılığı menen. Apros, sosyologik apros dep köp aldamdar düşünüşöt. Экинчи жагы маалыматты чогултуп алып ошону изилдөө, андан тышкары башкаларга изилдөө кылганга сабап бергенге берүү. Эмки слайдка төрөлү халыгым. Бир нерсе айта кете турган болсам, мен туура негизи спикердин презентациясын биринчи угуп алалы, бирок сурооңуздар болсо азыртадан жаза бериңиздер, анан кийин аягында жооп беребиз ошолорго жараша. Кыргызстандагы жашоо изилдөөсүнүн кандай артыкчылыктары бар? Эми биринчи артыкчылыгы бул панелдик түзүлүш деп айтып коебуз. Эми кыргызча айтканда мындай кызык угулуп калат экен. Орусча айтканда панельное обследование, англисче айтканда panel study да. Эми мунун жөнөкөй эле да мааниси. Ошол эле адамдарга жыл сайын маалымат чогулган сайын ошол эле адамдарга ошол үй бүлөгө бара бермейт да. Analitikalık maksatı menen bu labdan manilü malumat çoğultkan nerse olup. Antkeni azır aytalı krizis bulu odat, uşu koronavirüs menen. Aytalı bir iki jıldan giyince bir jıldan giyin bar uşul çoğultkan malumatı kayra jaŋırtsak. Bu koronavirüstün kanday tasir boldu, jaşolorun adamların jaşosuna abdan jakşı material bolup beret. Экинчи нерсе, эми сааттын жүрүшү боюнча жүрсөк, маалыматыбыз ачык. Кааласаңар азыр деле барып, бир эки барактуу контракт түзүлөт. Анан изилдөөгө же сабак бергенге бул маалымат ачык. Анан негизги эле оюбуз бул изилдөөлөр, академикалык изилдөөлөр, анан жөндөмдү, аналитикалык жөндөмдү Кыргызстанда жогортулатуу. Бул маалымат ар түрдүү темаларда чогултулат, азыр аны айтып кетем. 2010 жылдан бери бул маалымат 6 жолу чогултулду. Ошондо бир топ эле маалымат чогултулуп, көбүнчөсү ушу ачык вебсайтта бар. Эмки слайдка өтсөк, бул жерде негизги темалар барын тең эле айтып отурбайын, темалар абдан көп. Бул жеке адамдын деңгээлинде, анан үй чарбасынын деңгээлине, үй чарбасы дегеним үй бүлөсү да. Анан ошо айыл болобу же шаар болобу ошонун деңгээлинде маалымат чогултулат. Маалыматтын түрлөрү эми субъективдик анан объективдик деп койсо болот. Объективдик жагы бул эми билими же кандай кирешеси бар иштеген жери болсо, субъективдик жагы жашоо кандай ыраазычылыгы бар, кандай ишеними бар өкмөткө болобу же башка адамдарга болобу же кандай баалуулуктары бар, кандай ойлору бар, ошол сыяктуу маалымат чогултулат. Эмки слайдка өтсөк, бул жерде негизинен эми бул таптаза академикалык долбоор да. Бул жерде өкмөттүн түздөн түз тиешеси жок. Жалаң академия тармагында иштеген адамдар академиялык илимий фонддордон каржылоо тартып келип, ушул изилдөөнү алып келип жүрөбүз. Эми жыйынтыктар көп же аз деп айта албайм, 20га жакын макалалар бул англис тилинде мындай белгилүү журналдарда чыккан да. Ар кайсы форматтарда бир 50дөн ашык, ичинде диссертация, ар кандай отчеттер бар. Эмне кызыктуу темалар бул жазылган иштердин арасында көбүнчөсү жумуш базары, миграция, билим берүү, жакырчылык, теңсиздик жана башка темаларды изилдеп келишет. Мунун баары жанагы атай вебсайтта маалымат жетиштүү, бирок эми тилекке каршы негизинен англисче тилинде да. Бири суроо айта кетейин, бул жактан да кээ бир терминдерди түшүнбөй калуу ыктымалдуулугу бар. Ошон үчүн бул жактан бир суроо келип жатат. Жакырчылыктын экономикалык так жана кыска аныктамасын бере аласызбы дейт. Жакырчылык деген экономикалык жактан кандай түшүнөбүз биз? Эми жакырчылык деген эми орусча бедность да. Эми ар бир өлкөдө ошол
жакырчылыктын линия деп коет орусча айтканда, линия бедности. Ал кээ бир убакыттарда статистикалык жол менен аныкталат, кээ бир убакыттарда өкмөт айтат, ушундан ылдыйраак кирешеси же чыгашасы болгон үй бүлө кедей же кедей эмес деп саналат да. Эми бизде негизинен бул жакырчылыктын линиясын Нацстатком аныктайт, анын артында белгилүү эл аралык стандарттар менен жазылган методикасы бар. Ошондуктан бул Кыргызстанга түздөн-түз баягы кирешесин колдонбой, чыгашасын колдонуп жакырчылыкты чене кылынат да. Азыр калган слайдтар негизи жазылган изилдөөлөр, андан тышкары кызыктуу бир маалыматтарды айтып кетсем, баарын бул убакта айтып бүтө албайм болуш керек. Бирок мен өзүм жазган бир тема бул муундар арасындагы билим байланышы деп коёл деп атап котордум. Эми бул жөнөкөй эле нерсе да, мисалы ата-энелердин жана алардын балдарынын, баягы чоңоюп калган балдарынын билиминин билиминде кандай айырма бар деген суроо да. Бул графикте көрүнүп турат, ылдыйкы сызык бул ата-энелеринин билиминин деңгээли, үстүңкүсү балдарынын билиминин деңгээли. Ошондо айталы, менин атам 46 жылы төрөлгөн. Ошондон жылын тапсам, чоң атам менен айырмасы орто эсеп менен бир 4-5 жыл чыгып атат да. Анан өзүм менен атамды деңгээлин салыштырсам, ошондо уже мындай убакыт менен андай чоң айырма жок. Эми мындай анализдер жанагы межпоколенческая связь деп коет орусча, муундар аралык кандай байланыш бар. Бул коомдун кандай социалдык мобилдүүлүгүн да караганга жардам берген нерсе да. Айталы, эгерде билимдүү ата-энелердин балдары билимдүү болуп кала берсе, ал эми билими төмөнүрөөк ата-энелердин балдары дагы төмөнүрөөк билим менен калган болсо, демек бул коом социалдык мобилдүүлүктү бербейт да, кандай бир шарттар түзбөйт деген нерсе. Ушул анда билими төмөн ата-энелер балдары ошо билимдүү коомдуга айланыш үчүн кандай чараларды көрүш керек мамлекетибиз? Ушул жөнүндө чоңуңуз барбы? Эми бизде менин оюмча көп эле механизмдер бар, баягы уязвимый деп орусча айтылат го, ошондой группалардан баягы окуу жайга келип жана ОРТ деле менин оюмча жакшы эле курал да, айылдан келген балдарды мисалы окуп өткөнгө эгер аракет кылып аларга өзүнчө квота берилип атпайбы, ошон үчүн менин оюмча ал жакшы эле механизм. Бирок эми негизинен бул жерде баягы атайын мүмкүн программалар болуш керек, кандайдыр бир стипендия берилеби же башынан кандайдыр бир жардам берилеби. Ушул айталы, Европада, Швецияда жашадым, бул жерлерде социалдык мобилдүүлүк абдан эле жогору деп ойлойм да. Түшүнүктүү. Кийинкисине өтөрөйүнбү? Кийинкисине өтөрсөң. Эми кызык болуп көрүнсө керек, алгачуу темасы, биз бул изилдөөдө жазганда кыргыз коомуна таандуу бир кызык темаларды дагы маалымат чогултканга аракет кылабыз да. Андан тышкары мисалы тойлор жөнүндө маалымат чогултканбыз, аны биз өзүбүзчө той экономикасы деп кээ бирде айтып коебуз. Эми бул жерде алгачуу темасында көп сөздөр айтылып атпайбы, жакшы жагы бар, жаман жагы бар деп. Бул негизи биздин өзүбүздүн маданиятынын элементи деп айтылып келет. Эми биз кандай бир үлүш кошолу деп ушу маалымат ушунча адамдан чогултуп аткандан кийин деп ар бир респондент, аял респонденттен кандай түрүндө турмушка чыктыңыздар деп ошол сурап, анан ушул маалыматты көрсөтүп анализ кылып көрдүк. Эми жалпысынан айтканда көп деле айырма табылган жок. Бирок албетте ала качуу менен чыккан адамдар көп убакыт азыраак окуп калат экен, анан жумушта иштеген жумушу мындай сапаты жагынан төмөнүрөөк болгондой мындай бир сигналдар көрүнүп турган көрүнүп атат.
Бирок биздин коллегаларыбыз, биринчиси профессор Америкада, экинчиси Германияда бул теманы тереңирээк карап, ушул балдарына, жаңы төрөлгөн балдарына кандай бир таасир этеби деп карашты. Ошондо балдар 2-6% төрөлгөн салмагы төмөнүрөөк төрөлгөнү көрүндү да. Эми бул чоң эффектпи, кичине эффектпи айтыш кыйын, бирок статистикалык жактан бул абдан маанилүү жыйынтык деп чыгарылып, абдан маанилүү журналда бул макала чыккан. Ушунун ала качуу же үйлөнгөндөн кийин анан жашап кетүү, анан ажырашуу эмеси да барбы? Мисалы үчүн сүйүп эметкендердин ажырашканы, үйлөнгөндөн анан ала качып ажырашкандардын, сизде статистика ошол жагын бир карадыңыздарбы? Мен аны текшербейинче так айткандан тартынат элем. Бирок процент ушу кийин кайра ажырашкандар ала качуу жолу менен биринчи чыккандар чоңураак деп айтылып келет. Бирок так санын айтыш мага азыр кыйын болот го. Түшүнүктү. Эмки мисалга өтсөк, башка изилдөөлөрдү карасак, мисалы миграция чоң тема деп айтып кеттим. Айыл жергесинде өнүгүү башка тема. Өкмөтүбүз экспорт жөнүндө көп айтылат, ошо фермер деңгээлинде чындап эле кирешеси көппү деген темаларды көп изилдөөлөрдүн бир 2-3 мисалы да. Мигранттарды мисалы биринчини айтып кетсем, биздин коллегаларыбыз карап, эми айталы мигрантты четте жүргөн үй бүлө мурунку чөйрөсү менен катышып, мурункудай эле катышабы же азыраак катышып калабы деген суроону карашты. Жыйынтыгы көп деле эчтеке өзгөрбөйт экен, бирок акчалай көбүрөөк башкаларга жардам берип, акчалай эмес жардам көбүрөөк алып калат экен. Ошондуктан миграция элди бөлбөй, мурункудай эле баары мындай катышынын формасы кишини өзгөрүшү мүмкүн, бирок мурунку деңгээли кала берет деп жыйынтык чыгарышты. Экинчи комментарий, айыл жакта мисалы бюджетти негизи калкы карап кызыгып катышканга шарты толук бар, бирок ар бир экинчи адам кызыгы бар болсо болгону бир 4-5% барып мисалы айыл өкмөтүндө өткөрүлгөн жыйындарга катышат экен деп ушул цифраны чыгардык. Анан акыркы азыр жазып аткан менин ишим, экспортко катышкан фермерлердин кирешелери дайыма эле жогору эмес экен, анткени орто жолдон булар түздөн түз четке сата албайт. Майда фермерлер менин оюмча жана орто жолдон алып сатарлардын түздөн түз аларга саткан соң көп деле баягы акыркы баадан азыраак долясын, орусча айтканда, алып калат экен деп ушунча предварительный ушундай жыйынтыктарга келип атабыз. Миграция суроо болчу суроо берсем болобу? Эгерде азыр негизги мамлекетибиздин эң чоң кирешеси бул миграциядан келип жатпайбы? Кээ бир маалыматтарга караганда экинчи чоң киреше катары эсептелип жатат. Бунда деген азыр мигранттар биринчи поколение азыр макул мамлекет менен байланышы бар, үй бүлөсү бар, алар Кыргызстанга акча которуп турат. Ал эми ошол мигранттардын балдары ошол жакта туулуп өсүп, ошол жактын тарбиясын, билимин алып жатат. Ошолордун мамлекетке болгон байланышы кандай болот? Жана биз мындан кийинки поколениядан да ошо миграциядан келген кирешени мындай үмүт түзүш керекпи мамлекет? Ошого кандай чара көрсөк болот? Эми бул суроо толук дүйнө илими менен аныктала элек. Бизде мурун миграцияны баштаган көп өлкөлөр бар. Айталы ошол эле Шри-Ланка же Филиппин өлкөлөрү, көп адамдары, көп калкы чет өлкөгө кеткен. Мындай экинчи муундагы мигранттар акчаны кайра салбай коебу деген албетте бар, бирок азырынча ал далилденен элек да. Мисалы айталы Армения. Сыртта жүргөн армяндар Армениянын ичиндеги армяндарга караганда көп, бирок кандай бир инвестор катары, мындай турист катары абдан эле салымы азыр абдан чоң да. Ошондуктан менин оюмча чет өлкөдө жүрсөк дагы, бүбүна мурун айтып кеткендей, кыргыз болуп эле дайыма жүрөгүбүз, жаныбыз ал жакта. Менин оюмча андай күтүү болбош керек, бирок мындай толук ишеним менен айта албайм. Ошолорду сактап калыш үчүн мамлекет белгилүү бир чараларды көрүш керек, долбоорлор иштеп чыгып.
тыгыз байланыштырылыш керек ошондо. Мен оюмча чаралар жаман эмес, жанагы парламентте инициативалар деле жакшы, анан мурунку азыр өткөрүлүп аткан ар кандай НПОлордун чаралары дагы абдан жакшы деп ойлойм. Эми албетте ага кандай бир подпитка орусча айтканда керек болуп турса керек. Менин оюмча мигранттар өздөрү деле абдан активдүү. Эми дагы бир эки мисал, анан кийин мен токтойм. Суроо жооп кетсек көп келе баштады андан кийин. Бир эки слайдым калды, 3 слайдым, ошону менен аны бүтүрөм. Бул эми ар кайсы теманы чогултулган соң бир абдан кызыктуу нерселерди кылса болот да, бул маалымат менен. Бир тема изилдөө кылдык, социалдык биримдүүлүк деген. Эми азыркы убакта кандай эле нерсени болбосун баарын ченеси болот да. Мисалы, достук деген нерсени ченеси болот чындап келсек. Анан бул социалдык биримдүүлүктү Германиядагы методиканы колдонуп Кыргызстанга санап көрдүк. Эми көрүп тургандай улуттук деңгээлибиз 0дон 10го чейин скала боюнча 6нын тегереги болду. Эми бул чоң эмес же аз эмес да эми. Бирок кызыктуу нерсе бул областтардын арасында караганда мындай айыл калкы көбүрөөк болгон жерлерде социалдык биримдүүлүк жогорураак, ал эми шаар жеринде биримдүүлүк төмөнүрөөк болуп чыкты. Эми бул башка өлкөлөргө салыштырмалуу окшош эле ситуация да. Анткени айыл жеринде адамдар бири бирин тааныйт, катышат, жардам берет, ал эми шаарда кээ бирде коштуларыбызды билбей эле, тааныбай эле жашап жүргөн ситуациялар көп эле болуп атпайбы. Эмки кызыктуу нерсе мүмкүн IT'де жүргөн коллегаларга эмки слайд койсок. Бул канча процент компьютер колдонот жумушкабы же окуугабы деп сурадык. Бул жерден мүмкүн бул сандар абдан төмөндүк нерсени көрсөтүп атат, бирок ушу өспүрүмдөр көбүнчөсү колдонгон болуп чыкты да. Ушу 15-19-20 жаштагы өспүрүмдөр жаштар. Негизинен эле акыркы слайдым калды, ошону бир комментарий берип кетейин. Эми ушунун баарын айтып келгендин себеби биз көп айтып келебиз, мен чогуу иштеген коллегаларым менен биз Кыргызстанда бул долбоор аркылуу илимий инфраструктура түзүп кандайдыр бир изилдөө өткөргөнгө мындай жакшы шарт түзүп бергенге аракет кылып атабыз депчи. Биринчиден бул долбоордо эл аралык кызматташтык менен жазылат. Кыргызстан, Германия, Улуу Британия, Америка университеттери, изилдөө институттары чогуу келип, ошолор менен чогуу иш алып барылат. Изилдөө берилмелери данные эркин берилет. Айтып кеткендей, бул жерде вебсайты турат. Текшерсеңиздер болот. Негизинен эле ачык болгон соң дүйнө жүзү боюнча 80ден ашык университеттер, борборлор бул маалыматты колдонуп келет. Жакшы жери Кыргызстанда алдыңкы университеттер бул маалыматты колдонуп изилдеп, студенттер курсовой, магистрский иштерди жасап жүргөнүн билебиз. Анан акыркы аракетибиз бул борбордук Азияда илимий потенциалды жогортулатуу да. Жыл сайын конференция өткөрөбүз, анын аты деле Кыргызстандагы жашоо конференциясы, октябрда Бишкекте өтчү. 5 жылы болду, 2015 жылы баштаганбыз. Эми быйыл үмүттөнүп турабыз, ситуация өзгөрүп барсак өткөрсөк болобу деп, болбосо азыркыдай эле онлайн өткөрүшүбүз мүмкүн. Эми андан тышкары атайын тренингдер өткөрүп, жайдык мектеп деп которуп коюм, летний школа, ар кандай мындай бир терең темаларды, ар кандай методикаларды үйрөтүп, жалаң эле кыргызстандык изилдөөчүлөр эмес, ушул борбордук Азиядагы жаш изилдөөчүлөрдү чогултканга аракет кылып келдик. Анан илимий маалымат семинарлар Берлинде, анан Бишкекте өткөрүлүп келген. Эми негизи эле ушу айта турганым ушул, бул эми бир мисал болсо керек да, кантип чет өлкөдө жүргөн илим менен аралашкан кыргыз жарандары Кыргызстан менен байланыш түзүп, кандай бир жардам береби, кандай бир эл аралык кызматташтыкка алып келеби деген бир мисал. Анан мүмкүн кызык
суроолор болсо керек, вебсайттын баарын эмки слайдта калыбы көрсөтүп койсоң, бул эки негизги вебсайт, ал жерде англисче маалыматтын көбүнчөсү берилген. Экинчи вебсайт бул маалыматты ала турган жер, анан email, анан Twitter'да өзүмүздүн дагы эмелерибиз бар. Адрестерибиз бар. Акыркы өзүмдүн адресим, email суроолор болсо, жеке түрүндө деле жазсаңыздар болот. Анда эмесе чоң рахмат. Азыр суроолорго өтсөк, жооп бергенге аракет кылайын. Эмнеин бул презентацияңызга өтсөм, себеби ушул боюнча бир аз суроолор келиптир. Бул жакта 3 ошо багытта келиптир. 3 тең суроолордун биринчи ачайын, анан ошолорду катар-катар менен жооп берсек. Биринчиси экранда көрүп турганыңыздай Айзада Акбековадан келиптир. Бул изилдөөнү ким каршылап жатат дейт, биринчи суроосу. Экинчи суроосу ушуга кошумчалай. Бул изилдөөлөрдүн жыйынтыгы кайсыл максатта колдонулат жана ага ким кызыктар? Канча адам бул тема боюнча иштеп жатат? Бул экинчи суроо. Жаза алдыңызбы? Жазбадым. Азыр коюп турайын. Эң биринчи азыр толуктай кетсем. Ошо окшош. Анан үчүнчүсү Махабат Садырбек тең келиптир. Айзадагы кошумча жыйынтыктар практикалык жашоого тиешеси байланышы барбы дейт. Биринчи суроодон баштасам, каржылоо жөнүндө сөз болду. Биринчи бул долбоор негизи Volkswagen фонду менен каржыланган да. Эми Volkswagen фонду баягы заводко мурун тиешеси болчу, бирок азыр тиешеси жок. Бул жеке илимий фонду болуп саналат Германияда. Ушул регионго өзгөчө кызыгы болуп, убагында мындай ушундай изилдөө долбоорлоруна каржылоого чакырган да. Анан менин докторантурада профессорум аракет кылып, Кыргызстандан изилдөө жазайын деп заявкасын берип, ошондо биринчи каржыланган. Андан кийин эми баштап алган соң деп өзүбүз аракет кылдык. Экинчи жолу британский дефит ошондон алынды. Андан кийин баягы чогултулуп келип, баягы маалыматтын пайдасын көргөн соң башка донорлор дагы жардам берип атышты да, мисалы FAO. Бирок айтып кетиш керек, Кыргызстанда Борбордук университет Центральная Азия. Кыргызча укпаптырмын. Нарында университет курушпадыбы? Ошол негизги партнерибиз болуп келет. Алар да өзүнүн каржылоосун кошуп, абдан негизги партнерибиз болуп саналат. Эми экинчи кызыктарыңыз. Эми максатым эмне дегенде, эми баягы биз Баарыбыз Тең университетте иштеген соң биздин баягы чыгарган продуктубуз жанагы илимий макала болуп саналат экен да. Эми албетте бул өзүнчө бир дүйнө сыяктуу, баягы бири бирибизге катышып, мүмкүн четте башка катмарларга мындай бир толук түшүнүксүз болсо керек. Бирок ошо негизи эле баягы научный прорыв орусча айтканда, маалыматты чогултуп, эң кызыктуу суроолорду берип, анан ошону кийин баягы жаңы ачууларга багытталганда. Эми аягы барып, мисалы менин максатым көбүрөөк ушу академикалык макалаларды чыгаруу. Ошого жараша эле кимге керек бул ишибиз практикалык жагынан? Албетте, мисал кылып кетсем, жанагы алак ачуу жагынан э. Эми баягы көп талкуулар болуп атканга биз бир сан киргизип, кандайдыр үлүш кылганга аракет кылабыз да. Ошол эле изилдөөнүн жыйынтыгы боюнча эми айтып келебиз. Ошо жалаң эле бул мүмкүн балдарына, жаңы төрөлгөн балдарына ден соолугуна таасир этип атат. Бул нерсени билип жүрүшүбүз керек дегендей сөз да. Андан тышкары албетте бул жазганда экономика, социология изилдөөлөрүндө албетте баягы эмпирика деп коет эми. Изилдөөбүз өкмөткө жана экономикалык саясат кылганга ушул
илими негизинде чыгарылган изилдөөлөрүн негизинде чыгарылган жыйынтыктарын колдонуп анан кийин чечим кылса деген ойдо. Анан албетте ар бир макалада ушундай өзүнүн бөлүгү болот. Саясатка кандай тиешеси бар дегенчи. Бирок тилекке каршы азыр менин оюмча өкмөттөгү көбүнчө министерствода иштери көппү же жөндөмү жетиштүү эмеспи, бул изилдөө мындай активдүү колдонуп атат деп айта албайм. Албетте мындай жөндөмү күчтүрөөк институттар колдонот, айталы Улуттук банк колдонот же экономика министрлиги бир топ бир нече жолу суроо берип кандайдыр бир иштер болгон, бирок башка министерстволор же агентстволор бул маалыматты колдонгонго келет. Канча адам иштеп жатат бул темада? Кыскача жооп берсек да башка суроолор бар да. Макул. Канча адам иштеп атканын айта албайм, анткени маалымат ачык болгондон кийин сиз деле суроо берген адам деле алып аны карап изилдей беришиңиз мүмкүн. Эми негизи эле ким эмне кылып атканын ошо конференциялардан бири бирибиз менен жолугуп билебиз да. Бул адам тигини баштаптыр, бул адам тил теманы карап атыптыр деп. Анан бир фазада эми айталы бир 10-12 ондон ашык киши иштелет негизи. Ар кандай бир топ партнерлор чогулуп келип анан кийин ушул маалымат чогулткан кезде консорциум деп коет, эми бир топ институттар чогулуп келип анан чогулуш алып барабыз. Жыйынтыктар боюнча Махат Садырбекет айтып кеткенге окшойт, Нацбанк колдонот, бирок көбүнчөсү бул эмеден колдоно элек деп азырынча пайдалуу түрдө. Анан бул жакта бир Фарида Абдыжапар кызынан келип жатат жана баласы менен атасынын билимин салыштыра кетпедиңизби? Анан бул жакта атасы менен баласынын билим деңгээлин линиялары кесилсе кандай болот дейт. Азыр кесилиштиби же баласы атасынан дагы мындай эгерде билиминен ашып кетти ошону кандай түшүнсөк болот? Себеби технология менен эске алганда билимин. Эми чындап келсе биз баягы жетишкен жерибизге жеттик да окуу жагынан. Мисалы көбүнчөсү эле азыр университетти бүтүп алып атат, э? Эми андан кийин албетте докторантура кылса болот. Мен мисалы санап келсем бир 20 жыл жөн эле окутурмун. Эми баарыбыз тең 20 жыл окусак анда баарыбыз тең болобуз да. Албетте баягы тарыхка жараша жанагы разрыв айырма болуп келген. Бирок кошулушу мүмкүн, бул өнүккөн өлкөлөр да ал уже кошулган. Анан эчтеке болбойт. Баягы бул орто эсеп менен саналып атат да. Чындап келсе жана айтып кеткен ой баягы жогорку билимдүү ата эненин балдары жогорку билимдүү болуп кала берсе анын тескерисинен болсо бул жакшы эмес абал да. Биз баягы шарты жакшы болбогон жарандарыбызга мындай бир шарт түзүп беришибиз керек. Алар акылы жетсе, аракети болсо алар жеткен жерине жетиш керек деген ой да. Негизи бул жактан калыптандыр. Суроо келип жатат Нурбек Муратбектен. Статистикалык жактан боюнча ала качып чыккан кыздардын балдардын билимин өсүшүнө кандай таасир этет дейт. Себеби графикти карасак ала качкан кыздар мектепте аз барган дейт. Ал кызыктуу суроо, бул боюнча изилдөө жасалган эмес. Мындай алыс эми баягы орусча айтканда долгосрочный эффект деп коет. Аны караш негизинен эле көбүрөөк бул жерде көрүп тургандай саны азайып кетет экен да. Мисалы 8 миң адамдан маалымат чогултсак анын кандайдыр бир ээлеп отуруп аз эле выборка деп коет, ошонубуз аз болуп калат экен да. Эми ал үчүн абдан чоңураак мындай тереңирээк атайлаган изилдөө болсо туура болмок, бирок андай изилдөө кызык суроо, андай кылынган эмес. Бул жакта да бир суроо Айзада Акбековадан ала качуу темасы кызык экен дейт. Сурамжылоо жүргүзгөндө канча адам чын жооп берди экен? Кудалагандардычы, алардыкы да сүйүүбү же кыйнап үйлөнгөндөрдүбү? Жана кудалап койгондордуку? Эми кудалап койгондорду эми баягы англисче arranged marriage дейт экен, эми баягы сүйлөшүлүп турмушка чыккан депчи. Эми ал
Hem biz üç köbeldik de bu sıranı. Bayağı suyu menen, hem tüzden söz tanışıp, onan jakşı görüşüp, üylendi degen oy. Anan giyin janağı Azizda sırağanday bu bayağı başkaları süyleşip, tanıştırıp degen al bayağı. Anan akırkısı Allah açu degen uys, hem bu Allah açu degenin içinde de bölse olupken de. Murun tanışıp çürü, anan Allah açıp getti. Bilçimin degen formalar var. Anan takırlı tanıç mesmin göçü de varatsam alıp gitti degen usul en canday menin oyunca anca jakşı mes forması. O sonu karı atağız da bu cerden çıba güç menen degende. Anan men üçüncü gruppanı görsetken yok mu bu bayağı iki çetindeki turgan gruppaların saçtırması da bu cerden. Bu cerden hazır giyinki soru öte tıram olsak компьютерди колдонуу боюнча бул анализдер канчалык актуалдуу, кайсыл жылы сурамжылоо жүргөн дейт. IT тармагында иштеген эжебизден келип жатат бул суроо. Бул суроо кызык суроо, анткени маалымат булактары ар кайсы жерден карап көрсө болот. Кээ бирде биздин маалымат проценттер абдан төмөн болуп көрүнөт да магач. Бирок эми айтып кетиш керек, бул маалымат чогултканда билимдүү анан бай үй чарбалары, үй бүлөлөрү көп отказ берет да. Анткени алар убактысы жокпу же бул кандай бир. Анан көбүнчө убакытта ошо мындай убактысы бар адамдар калып калган болуп атат да. Ошондуктан менин оюмча бул эми выборка деп айтабыз. Ошого жараша мүмкүн төмөн жагын көрсөтүп атат. Бирок чындап карап келсе, мен бул теманы карап башка булактарда караган мындай бир жакыныраак бири-бирине алыс да ар кандай оценкалар. Ошондуктан мындай ишеним менен айта албайм, бул биздин маалыматыбыз абдан жакшы деп. Бул негизинен 2010-2013 жылкылардын чогултулуп келип анан кийин жазылган жыйынтыктар. Бизге бөлүнгөн ошо убакыт аяктап баратат. Акыркы биякта эки кызыктуу суроо бар эле, ошолорго да кыскача жооп бере кетсеңиз. RC Кенже Тегинден келиптир. Дамир мырза, илимий изилдөөлөрүңүздүн жыйынтыгы кайсыл бир деңгээлде чыкканын көрө алдык. Ортодо көйгөйлөр бар экенин да көрүп жатабыз. Мына ушул көйгөйлөрдү чечүүнүн сунуштарын да бердиңиздерби дейт. Мамлекеткеби же ошол дүйнөлүк банкка мындай ошо чечимдердин жыйынтыктарын сунуштарды бердиңиздерби? Кантип ушул көйгөйлөрдөн чыгуунун сунуштарын? Андай түздөн түз кылган жерибиз жок, кантип айта албайм. Бирок албетте кандайдыр бир мындай түз эмес жолдор менен таасирибиз бар деп ойлойм. Эми мисалы мен өз үлүшүмдү айтып кетейин. Назбанктын илимий мындай кеңеши бар да. Назбанк изилдөө кылган кызматкерлери бар. Анан жыл сайын алар өзүнүн программасын түзүп алып, анан кийин ошону изилдешет. Мен ошол кеңешинде бир 3 жылдай иштедим. Баягы комментарий берип, бул туура мындай кылсаңар болот деп кандай бир эксперттик кеңеш берипчи. Эми акыры барып чечимди чоңураак бийик деңгээлде алар өздөрү чечишет. Канча деңгээлде биздин берген кеңешибиз, ушул жасаган иштерибиз алар мындай колдонот, мен аны толук айта албайм да. Ошондуктан бул биздин эле проблема эмес, бул өнүккөн өлкөлөрдө деле ушул коллегалар менен сүйлөшсөк айтышат, биз жасаган иштерди дайыма эле колдонгон көрбөйбүз депчи. Бул жалаң эле Кыргызстандын көйгөйү эмес. Түшүнүктүү. Анан бул жакта суроолор келип жатат. Урматтуу көрөрмандар, биздин убактыбыз чектелүү болгон үчүн бардык суроолоруңуздарга жооп бере албадык. Бирок эгерде сурооңуздар болсо жана Дамир байкеге байланышсаңыздар болот. Бул жактан акыркы суроо сиздин 3-чү октябрда өтө турчу конференцияга кимдер катыша алат жана жыйынтыгы канчалык деңгээлде ишке аша алат? Жана ошону менен акыркы жыйынтыктоочу сөзүңүздү да айта кетсеңиз бул суроодон кийин. Ал конференцияга негизинен эле баштаган ишиңиз керек. Илимий иш. Анан атай комитети бар, ошол ишти биз карайбыз. Анан карагандан кийин эгер абдан мындай жакшы тема болуп, англис тилинде керек, биринчи абстракт деп коебуз, эми бир жарым барак, эки баракка чейин берсеңер керек.
Эми ошол комитет чечет. Негизинен биз жердик ошо Кыргызстандан жаш изилдөөчүлөрдү алып келгенге абдан аракет кылабыз. Анткени ал жерден баягы мотивация берип, баягы белгилүү адамдар келиши мүмкүн ал жерге да. Ошондуктан мындай бир платформа түшүп, ал жерге келип кичине ушундай чөйрө бар экен, ушундай адамдар бар экен, ушинтип үйрөнсө болот экен деген ой да. Ошондуктан ачык, бирок негизинен баягы сапатына да карайбыз. Акыркы сөзүңүздү угармандарга сунуш кеңештериңизди айта кетсеңиз, жыйынтыктоочу сөз катары. Рахмат. Биринчиден Калыгыл жана уюштуруучуларына рахмат айтып кетишибиз керек. Мен акыркы жолу Берлинде мындай конференцияга катышканда абдан ыраазы болгом. Абдан жакшы болгон. Ушунча бир четинен ойлойсуң, кыргыздардын баары көчүп кеткенби, жаштардын баары. Бирок эми турмуштун шарты болсо керек, ар бирибиз өзүбүз баягы жашообузду тандайт экенбиз. Эми негизинен эмне айта кетем, ар бирибиздин аракетибиз акыры барчы. Мен дагы ойлогон эмесмин эч качан чет өлкөгө барам, иштейм деп, бирок баягы бир максатыңа жетет экенсиң, анан кийин баягы тоого чыккандай эле жеткен жериңден карасаң дагы эле өйдө чыга турган жер бар болгондой болуп эле жүрүп отуруп, аягы Германияда отуруп калдым дегендей да. Аман болуңуздар. Азыр абдан татаал убакыт болуп атат, бирок жакшы болот деп үмүттөбүз. Кайрылыңыздар, билген маалыматты, билген билимибизди бөлүшкөнгө дайыма даярбыз. Рахмат. Сизге да чоң рахмат, Дамир мырза, бизге келип катышып, көптөгөн колдоолоруңузду көрсөтүп жатканыңыз үчүн жана өзүңүздүн алган билим тажрыйбаларыңызды бөлүшкөнүңүзгө. Жана ошондой эле урматтуу көрөрмандар, сиздерге да рахмат. Бул бизге берилген экономика сессиясы бүттүк десек болот. Кийинки ошо анда эмесе кийинки бөлүмгө өтсөңүздөр болот. Ал жакта Канат Ишенбек темасы инженердик техникалар кесиптештердин Германияда перспективалары жөнүндө айтып бермекчи. Суроолор абдан негизинен көп болду. Бул биринчи жолу Кыргыз Network'тун онлайн конференциясы болгон үчүн биз мынчалык да булорун күткөн эмеспиз. Чындай көп сонун суроолор, катышуулар активдүү келе баштады. Бирса мындан кийин дагы өткөрүп турганга аракет кылабыз. Анда эмесе бул сессияны бүтүрүп жатабыз. Сиздер менен алып баруучу Калыгыл Жунушбеков болду, ал эми референт Дамир Эсеналиев болду. Кийинки сессияда көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.